Кар болбойт эмесмиң, асманга канат жайбаган. Карачы, булбул болбойт эмеспи буруп буруп сайраган. Тынч олтургунда көпчүлүк сахнага чыкпайм кайрадан. Айтышып аткан айтыштың ага тууган пайдадан. Ой, гүлүң менен биякта оңдош. Пайдадан айтканда сөзүмдү, чиркин ай, жакшы экен күлүп жайнаган. Эми абайдагым, майра келин, мен болом сенин кайнагаң. Жакын. Эми сайрашсаң, бүгүн сайрашам. Канакей, көрсөт сайрасаң. 75ке да чыкканда кадимки комуз менен ырылдап, экели тилди доңайдатам. Абайла, балам, абайла, сенин бир чети болом кайнатаң. А, ширкин ай, карачы, кудай сүйгөн иш болгонун. Ашыкеме дагы бүгүн кара күч колунгонун. О, калкым, ортоңдо 10 жыл болду уурдаганым. Мынатыки бүгүн ооматты кайнатама туш болгонум, ооматты кайнатама туш болгонум. Амайраш, сенин сөзүң чачсымал колоң дейбей. Майрашта атага тең болом дейбей. Алгачкы биринчи сапта эстеп алсам, кайната эмес, кайнагаң болом дейбай, кайната эмес, кайнагаң ай болом дейбай. Ашыкем бүгүн бар акынның баш экен го. Өргө чиркин томолонгон таш экен го. Келбети кайнатага окшоп турат, жүрөгү кайнагага жаш экен го, жүрөгү кайнагадай жаш экен го. Ал ата, жылдыз кылсаң, бүгүн бир жансам болду. Талыбай жол жоргомо салсам болду. Илгерки Тавшан апам батаң алган, ошондой батаңызды алсам болду, ошентип батаңызды алсам болду. Агалкым, акындарга жүз болобуз, кечеги төкмөлөргө из болобуз. Караңыздар, бүгүнкү ай айтыштыңа улусу да, сулуусу да биз болобуз, улусу да, сулуусу да биз болобуз. Эй, балам, жакшы ырдадың, эми казак келин, тыңдагын. Жакшы болот той, жакшы сөз менен агаңа колуң сунганың. Туура айтып өттүң той бир жагын. Карачы, кармасам да элди канаттан. Ошолго сайлаган тилим той жарашкан, такыр эмес адашкан. Айтор, чайымды жакшы кайнатып, суусунумду кандырып, мен жолоочу кетип баратсам. Казактан, эй, келин ап келген айланам эриң ой малапты. Рахмат, рахмат. Балапанымды карачы, тетигиң Ысык Көл тоңдундой баласы. Казакстандын ар жагы жайлашат бирге мал жаны. Жутураак жаман жылдарда ошол бир бирине бириң ал элдин тийип турат жардамы. Жөн эле казак албастан алганын уулдуң карачы, мына бул акын болдуң алган ой. Ысык Көлдөн ак суу көп, көкөлөп учкан ак куу көп. Ошолор жайында сууга түшүшөт, өз эркинче сүзүшөт. Алар кээде кооптуу, кээ бир ишке жооптуу. Ысык Көлдүк ак куулар эчиркин, кара келин, өзүңдү бир карап коюп, катарга бир чочулашпай коштубу. Элдин да болот айдыны, жердин да болот айдыны. Менин алган теним деп, бул Ысык Көлгө келин деп. Ошо канат кошо бардыбы? Чогулушуп алдыбы Ысык Көлдүн бардыгы. Бирок жаман келин болгон жоксуң, ачиркин ырыңды бастыбы, көз ырың бастыбы бу кезде ак калпак элдин айдыны. Жүрө бер, балам, саламат, ушул бир ак калпак элдин аралап. Кайнатаң менен дөң айтышып жатасың кылып той далалап, далалап. Сөз сүйлөсөм дой кызыл тил кетпесе деймин дой талаалап. Жакшы экен өзүңдүн алган доң уланым. Төрөпердин карачы, үйүңдө турат чырактай бир эки үч улагың. Кыргызча сөздү так айтып кызыл тил менен доо курадың. Агерде кага сүйлөп өзүңдү картаң деп кагып койсоң, сен Кудайга жетсин убалың. Жактырмаган акынга жага алмаймын, чакырбаган конокко бара алмаймын. Өлө албай жүр дейсизби келиниңизди? Ага апырай, күдүктөнбөңүз, кага алмаймын. Сиз эч бир күдүктөнбөңүз, кага алмаймын. Өзүңдөй толгон айдын жарыгына жандалбастап канат каккан жага алмаймын. Жандалбастап канат каккан жага алмаймын. Рас, бирибизге бирибизди илештирип, бирибизбен бирибизди тирештирип койгонун карачы, чиркин, жанагы ак кагаздын кайната менен келинин күрөштүрүп, кайната менен келинин ай күрөштүрүп. Андагы ордолуң ай көкүрөгүңө, атаке, кетейин ай күлөстүрүп, атаке, кетейин ай күлөстүрүп. А мына фонд Сорос айтыш жасап, эл журтту жыйды. Мына Абдували баш болуп көргөзүп жатат сыйды. Мына ай күнү оңунан тууп майра кыздын туш келип кайнатасы маңдайына карачы, бул Кудайдын буйругуна. Бар айтыштың буйрусаң айланабыз, атаке, бүгүн экөөбүз сыймыгына, атаке, бүгүн экөөбүз сыймыгына. Бул атам тарыхта калчу балбан атам. Кыз кыркынга кыл жүгөн салган атам. Аты бүткүл казак таанып турат. Таушендей үлкен апамыздың астындан ай дүбіртіп қызыл тілді чалған атам, чалған атам ей. Бүгін маға ақ батасам беріп кетет, қолыма түше бербес балбан атам, қолыма түше бербес балбан атам. Ар бир сөздү жаңыдан кошуп айтып жатамын. Комузумдан кызыл тил осуп айтып жатамын. Акын балбан келинге өз денемди кара жигит тосуп айтып жатамын. Калп айткан менен болобу, жаш киши күчтүү экен деп чочуп айтып жатамын. Ey кагдайындай чырагым, кетпесин токтоп чыдамың. Айткан сөздү дай карагым, оюмдай кылып улагын. 77 жашым, 75 жашымда сага жеткилең ырдап турамын. Болбосо сендей келиндин ар бир айткан сөзүнө маш эле жашта кулагым. Тең туш болбой карасың ата болуп калганга. Азыр мен арманда болуп турамын. Улуу дайра эч качан кортойбайт дейт. Улуу адам сизге окшош чалкайбайт дейт. Эрте төрөлгөн арманыңдай жашың айткан атаке, бирок буханын өзү картайса да мурду картайбайт дейт. Буханын өзү картайса да мурду картайбайт дейт. Кайсыл жолду издерин билмей атканың кара майраның ай. Рас, рас, бүгүн жылдыз сымалы жайнадым ай. Бу кісіні улгайтып, мени жашкап, тагдырдың биздин ортаны байлабын ай, тагдырдың мына жашты байлабын ай. Жаштан коркуп турам, бирок аттың арман деп ар жагын Асекемдин жайлабын ай, ар жагын. Ey кагдайындай майрашым, сенин укум тукумуң жайнасын. Өзүңдөй болуп балдарың өрөп күбелге сайрасын. Адамдын булу тоң жолу, сендей келиндер төрөйт жоргону. Ошо тукумуңа чыгайы жукса экен. Ошо балдарга берчиң олжону, кагылайын келиним. Эптеп септеп элде жүрүп, кыргызга төрөп берсең болгону. Карасаң кара сөздөр дөңүр болот. Ушактын аягы барып той чын болот. Уйпаланса карачы, жаман жуман той сыр болот. Сен төрөсөң, дойка кылайын. Жамбылдан ашык киши болот, анткени метис бала тың болот. Элде бол дайым ол жолу. Карачы, сен ырдасаң, бу жерде көп элдин жүрөктөрүң ойноду. Карасаң, менин да келиним сөздү том тому менен сомдоду. Кандай экен билдиңер өз ордуна койгону. Айтор, келин болуптуң, айланайын, ошо көбүмдө аман эле жүрсөң болгону. Атаке, буйругуңа не дейинчи? А десең, айтканыңа көнөйүнчү. Кудайым этегиме бир бала берип, эмки жылы роддомго жөнөйүнчү, эмки жылы роддомго жөнөйүнчү. Рахмат сиздерге, урматтуу көрүүчүлөр, сиздерге.